Assalamu алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ободо ой пикир көрсөтүүсү. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн түз эфирде конокторду чакырганбыз. Бүгүнкү биздин талкуулай турган темабыз алдыда 2020 жылы боло турган парламенттик шайлоого карата мыйзамга өзгөртүүлөр, толуктоолор боюнча жана ошондой эле азыркы парламентаризм жана баарыбызга белгилүү болгондой экс-президенттин кол тийбестигинин тегерегинде маселелер талкууламакчыбыз. Бүгүнкү биздин конокторубуз менен тааныштырсам, Жогорку Кеңештин мурдагы төрагасы, белгилүү мамлекеттик жана коомдук ишмер Адахан Кимсанбаевич Мадумаров, ошондой эле Жогорку Кеңештеги Өнүгүү фракциясынын лидери Бакыт Төрөбаев. Урматтуу мырзалар, куш келипсиздер биздин студияга. Адахан мырза, сиз айтсаңыз, мына алдыда эмдиги жылкы боло турган шайлоо мыйзамы боюнча кызуу талкуулар болуп атат. Парламенттик угуу да болду, коомдук талкуулар болду. Керек болсо биринчи окуудан да өттү да. Президент Жээнбеков бул шайлоо мыйзамын эмдиги жылкы шайлоого 1 жыл калгынчакты кабыл алып бергиле деген өтүнүчүн да парламентке билдирген да. Демек, мына эгер 1 жылга чейин кабыл ала турган болсок, 2 жума убакыт калды да. Ушул шайлоо мыйзамынын тегерегиндеги толуктуу өзгөртүүлөр, алымча кошумчалар боюнча сиз толук маалыматыңыз бар. Өзүңүздүн оюңузду уксак ушул боюнча. Рахмат. Биз жөн эле мындай бир ой пикирибизди айтпастан, 3 партия, бүтүн Кыргызстан, Арнамыз, Аалам партиялары биз өзүбүздүн долбоорду жазып, Жогорку Кеңешине да, президенттин аппаратына да расмий түрдө тапшырганбыз. Мен өткөн жылы аларча резиденциясында болгон жолугушууда дагы Жээнбековдун өзүнө айткам. Биз бердик. 4 ай өттү. Же ак дебейсиңер, же кара дебейсиңер. Эмне үчүн ошону карабайсыңар? Деген сыяктуу. Анан кийин бир аз алымча кошумчалары менен кошуп депутат Бакиров, ошол дагы бир алымча кошумчалары менен расмий түрдө киргизген. Бирок бүгүнкү күнгө чейин бизге жооп жок да, жакында 1 жылдан өтөт. Бүгүнкү күнгө чейин жооп жок. Ошол шайлоо кодексине өзгөртүү, түзөтүү киргизүү жөнүндөгү мыйзамдын долбоору даяр колдоруна карматканбыз. Бардык тажрыйбаларды эске алуу менен. Анан президент кайрылып, ушуну тез алып бергиле деп Жогорку Кеңешке кайрылды деп. Кайрылды, бул эл үчүн кайрылып койду. Ишарат да, мындай бир көрүп атасыңар, мен иштеп атам. Көрүп атасыңар, мен ушуну жакшыртканды каалаган атам. Эгер ал кааласа, мына бүгүн Жогорку Кеңеш мына маселени чечип бергиле десе 2 саатта чечип берип атпайбы? Эгер өткөндө жанагы чыдабай кеткенден чынын айтып албадыбы төрагасы Жогорку Кеңеш? Эгер бизди колдобо десе колдобойт элек да деп туурабы? Өкмөттүн отчетун. Бүгүнкү күндө Жогорку Кеңеш баягы өзүнүн парламент катарындагы функциясын аткарган жок да. Кезинде биз Акаевдин мезгилинде айтат элек, баягы эл өкүлдөр жыйыны СНП президенттин администрациясынын юридикалык бөлүмү гана, андан башка, андан жогорку макамга ээ болгон жок деп. А бүгүнкү Жогорку Кеңеш ишарат күтөт да. Муну моундай кылып бергиле десе 2 саатта бүтөт. Муну кое туралы деген болсо, киргизип койгон сунушум 4 жылга чейин жата берет. Ошондуктан Жээнбеков андай деген, Жээнбеков мындай деген, ошондон күтүшүбүз керек дегендин өзү бүгүнкү күндө мындай бир аз же саясатты түшүнбөгөндүк, же өтө эле ишенчээктик, мындай бир жаш баладай да, эч күнөөсү жок сабий жаш балдар болот го, ошолор бир нерсе айтсаң ишенип калат. Андай болбойт. Эгерде ал каалаганда бүгүнкү күнгө чейин бардык оюндун эрежелери так болмок. А бүгүнкү күндө тескерисинче 3 партияны өткөрүшкө аракет кылып аткан арамыза кара мүртөз, кара ниет ойлор кетип баратат. 9% көтөрүп алганын себеби дагы ошондон. Бүгүн жанакы иниси баштаган бир топ даярдап атат. Партия ошолор келебиз деп. Экинчи топту жаштарга бүгүнкү төрагага берген сыяктуу көрүнүп атат. Үчүнчү топту жанагы мен сумчатый деп коем. Элитанын ичинде жүргөндөгүлөр, тыйындуулар, алар бир топ болот да. Ошол 3 партия 3 топко бөлүнүп кирип, анан бир эле кишинин
парламентini айландырабыз деген аракеттер болуп Жок, атат. 9%га тактоо беретин мурдагы президент ушунда кабыл алынганда 9%. Кабыл алынган, эми ошону биз айтпадыкпы, бул өтө туура эмес, саясий жактан абдан каттуу бир алишемдик болуп атат. Себеп, сиз элестетсеңиз, бизде 2 миллион киши барат шайлоого. 9%ды аттап өтүш үчүн 180 миң кеминде добуш алышы керек. Анан бир 10 партия чыга турган болсо, ар бири тытып олтуруп, бирөөдү албайт. Тек гана баягы кагаз менен урат да. Бири баягы акча деген кагаз, экинчиси протокол деген кагаз. Ошого айтып атпаймынбы мен азыр 3 эле партияга даярдык көрүлүп атат, ушул 3 партияны алып келем деген аракеттер жүрүп атат. Эми муну Мадумаров бүгүн айтып атат да, көпчүлүк азыр андай болбосо керек. Жок, андай болбойт деп баш чайкашат да. А шайлоо бүткөндөн кийин анан сиз айткан туура чыкты деп шак коюшуп анан отурат. Бүгүнкү бийлик кызыктар эмес шайлоо кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү. Кааласа айтып атпайм, кааласа 2 күндө эле киргизет. Мына кол тийбестик жөнүндө маселе айтабыз деп атпайсызбы? Кол тийбестик чечип бергиле дедилер. 3 ай деле кармаган жок, 2 ай деле кармаган жок, 3 эле күндө чыгарып бербеди. Рахмат. Бул боюнча кайра келебиз азыр бул темага. Бакыт мырза, ушул шайлоо кодексинде шайлоо мыйзамдарын өзгөртүү боюнча сиз дагы өзүңүздүн өзгөчө пикириңизди айтып атасыз. Акыркы убактарда бир нече жолу айттыңыз. Өзүңүздүн сунуштарыңызды да бердиңиз. Сиз көбүн эсе жанагы 9%дык тосмону 5%га чейин түшүрүш боюнча пикир айтып атасыз да. Ушунун негиздеген жагдайларды айтсаңыз. Рахмат. Негизи 5%га эмне үчүн биз сунуштадык. Азыр Адахан Кимсамович айтып атпайбы, 3 партияга эле даярдап атат депчи. Бул жерде жан бар. Ал жерде биз оюбуз көбүрөөк партия келсин деген ойдобуз. Анткени мындай караганда 2015-жылы азыркы 20-жылы шайлоо акча жагынан кымбат шайлоо болот. Ачык айтканда, кымбат шайлоо болот. Бул жерде мен да парламентте айттым, эгерде 9% калса, анда кимде көп акча болсо ошо өтөт. Кимде административ ресурс колдоно алса, ушул бийликтин партиялары, ошолор эле гана өтөт деп. Мына бул аргумент. Анан кийин жаңы партиялар, же мындай идеясы бар, күчтүү партиялар, ойлор менен, жакшы ойлор менен келген партиялар өтпөй калышы мүмкүн 9%данчы. Ал жерде биз 30га жакын нормалар сунуштаганбыз. Ал жерде мына мамлекеттен каржыланткан теле, вообще негизи массалык каражаттар ушу партияларга бекер эфир берилсин деген жазганбыз. Бекер. 5 миллион сом төлөгөн залогту ошо 5 миллион сом жеке менчик телеканалга берсин. Ал жерде көлөмдөрү барды бирдей берсин партияларга. Ошонун ичинен 3төн 2си жалпы көлөм дебатка берилсин. Дебатка берилсин. Ошондо дебатка чыгып, ар бир партия программасын айтсын. Ал жерде биз мыйзам жаздык. Мурда программа деген сөз деген жок эле закондо. Биз мыйзам жаздык. Өзүнүн партиялык программа менен чыгып, көрсөтүп элге сунуштасын. Эгерде сунуштап алса, көрсөтө албаса, анда бул мыйзам бузуу деген нормаларды киргиздик да. Эмне үчүн бул дебатка биз көбүрөөк көңүл бурдук? Эл көбүрөөк маалыматтарды ар кайсы партиялардан көрсүн. Маалыматтарды угсун, программаларды угсун. Ошондо биз эгерде маалыматтарды көбүрөөк таратсак, ошондо адамдын аны сезими өзгөрөт. Акчага бурулбай, ойго, пикирге макул болуп, ал жерде көп нормалар киргизгенбиз. Эң мындай негизги финансылык жагынан, анан кийин ушу пароктон биз жазып чыккан. Бирок Тилекке каршы бул өтпөдү. алынбай калды. Азыркы учурда мурдагы мындай айткандай мурдагы иштеп аткан мыйзамды алар кичине наркы берки жумушчу топ өзгөртүштү. Ушул боюнча келатат. Экинчи окуудагы ошону коргойсуздарбы өзүңүздөрдүн сунуш пикириңиздерди? Экинчи окууда азыр биздин комитет өткөн жок. Биздин сунуштарыбыз бул талкуу болду, ал да өткөн жок. Азыр эртеңки же бүрсүнкү дош коюлат. Коомдук талкуу мына журналисттер тилекке каршы соңку кезде аябай көп колдоносуңар да ушундай сөздөрдү. Коомдук пикир жаралды. Ал бир эле кишинин пикири. Анан коомду ызы чуу болуп атат. Коомду ызы чуу эмес, бул ак үйдүн
тегерегинде ызычу. Ал коомуңа бүгүнкү күндөчү кайсы мыйзам менен жашап атасың, кайсы конституция менен жашап атасың, бир тыйын. Коомуң өзүнчө жашап атат, ак үйүң өзүнчө жашап атат. Анан баягы коомдук пикир жаралды, антти минти деп көп айтат да журналисттер. Кайсы коом бар? Мына коомдук талкуудан өттү. Ким талкуулады аны? Ким кандай сунуштарды берди? Коомдун сунушу эмес, азыр Бакыт мырза айтып аткандай, парламенттин мүчөсү, депутаттары сунуш кылган сунуштар өтпөй аткандан кийин кайдагы коомдук талкуу? Эмне болгон коомдук талкуу? Биз ошол сунушубузду айтканбыз. Элге барып жыйын өткөргөнгө тыюу салыш керек. Ар бир партия барып түшкө чейин, бирөө барып түштөн кийин, экинчиси кечинде, үчүнчүсү, анан төртүнчүсү, бешинчиси бир ай Кыргызстан бүт жашоосун токтотот да. Тек гана ошол байге. Андан көрө биз айттык, кеминде 20 темадан турган телетаймаш болсун. Себеби эл көрсүн да, 36 тамганы тааныйбы, премьер-министр дегенди жазалабы, өздөрүнүн фамилиясын туура жазабы, же болбосо жанагы билим берүү министри айткандай фамилиясынан эки эле ката кетип калыптыр, ал эч нерсе эмес дейби? Элитабыз кандай экен, элита каякта жүрөт, ушунун айырмасын билген азаматтар барбы, конституцияны окуганбы деп караш керек да, байкаш керек да. Азыр партиялык тизме менен деп койду дагы, бир эки кишини көрүнүктүүдү коет, калган ишине бүт баарын бардык нерсени мисал менен айталычы. Илгери биз кичине кезибизде ата энебиз барып чөп оруп келгиле десе, жүгөрдүн арасынан урусун да. Анан кызыгып кетесиң да, баласың да, дүмбүл. Анан биз баягы сыртына чөптү коюп туруп, ортосуна дүмбүлдөрдөн кайрып алып туруп, ортосуна салып анан байлап алат элек да. Анан көтөрүп чыгабыз. Анан кароолчу бар да. Чөп алып кетип бартасың, чөп алып кетип бартасың. Ичинде дүмбүл кетип бартат да. Аны билбей калат да кароолчу, картайып калган киши. Ошол сыяктуу бүгүнкү мыйзам ошондой. Сыртына баягы жакшынакай балдар кыздар менен ороп коет дагы. Ичине элитанын бүт баарын тыгып алат да. Эмне үчүн? Себеби алар акча. Ошондой кылып анан алып келишет дагы. Келгенден кийин анан көчөгөңдү ачты десе, көчө ассалому алейкум. Булар кайдан келди деп анан эл дагы эле кыйкыра берет да. Баягылар эле баягы го деп кыйкырышат. Булар кайдан келип калды? Булар себеби ошол баягы мыйзамдын ичинде келишти да. Көрүнбөйт да көзгө. Ошон үчүн биз сунуш кылган кодексти кабыл алган болсо, накта ачык болот. Анан бүт фамилиялар ачык жарыяланат. Айтып атпайбы, жана программасына сунушташ керек деп. Ошондо баягы билим берүү кандай, саламаттык сактоо тармагы кандай, энергетика тармагы кандай, тышкы саясат, ички саясат, курал жарак кандай, бүт баары боюнча элдин көзүнө жүзүн көрүнүп калмак да. Анан эл тандаш керек. Ошондон кийин дагы тандабастан акча менен кеткен болсо, элге айтышыбыз керек да, жогорку кеңешке да таарынба, президентиңе да таарынба, өз шоруң өзүңдүн колуңда дешибиз керек да. Эми баягы сиздин оюңуз, экөөңүздөр жанагы берген сунуштарыңыздар окшош да, жанагы дебат болсун, тематикалар боюнча деген. Бирок ошол учурда биз дайыма ошо шайлоодо көз караштардын, идеялардын жарышы болсун дейбиз, тилекке каршы. Сиз айткандай күчтүн, акчанын жарышы болуп атат. Мына сиз ошону дагы ырастап айтып атасыз, кийинки шайлоо аябай кымбатка турат деп. Туурабы? Уже алдын ала айтып атасыз да? Мындай, Нурлан мырза, баягы 3 партия, айтып аткан 3 партия, эми жаңы экөөнү көтөрө чыгат. Мен бир кыска мөөнөттөн кийин аттарын атап берем, кайсы партиялар менен азыр кире албай атат да, кезекте турушуп атат да. Мен ушуга киргизип кой дегендей болуп. Булар эсебин чыгарды. 200 000 добуш алыш керек деген талапты коюшту баардыгы бири-бирине. Демек 600 000 добушту булар акча, административдик күч менен алат. 3 партия. Бирөөсүн иниси жетектейт, бирөөсүн дагы аяш уулу жетектейт. Кудасы бар, Кудайга шүгүр, тууган урук деген көп экен. Тууганын көп болсо жакшы турбайбы ушундайда. Анан күйүмдүү экен да бири-бирине аябай. Анан эсебин чыгарышып атат дагы, орто эсептен ар бир шайлоочуга 3 000ден берсек, 60 миллион сом керек деп атат. Алар идеянын кереги жок. Саламаттык сактоо кандай болот, билим берүү тармагы кандай болот, аларды кызыктырбайт. Башында оорутпайт. Мына биз сыяктуу болуп 10 000 деген километр жүрүп, ар бир айылга барып, тили кургаганча сүйлөбөйт. Шайлоого 2 күн калганда гана барып кирип коет да. Анан 60 миллион жыйнагыла деп атат. 60 миллион деген бул биздин акча менен алганда $1 миллион жетпейт. Жанакы
чөнтөгү калың элиталар 500 миңден таштап атпайбы бир киши депутаттыкка доллар менен. Ошону менен анан экөө эле таштайт дагы бүттү, калган баш орунун баары токтоп калат. Кымбат болот деп атканы мына ушунда туруп атат. Кээ бир айыл жерлерине барып булар андан дагы иштеп калып атат. Айыл жерине барып 3000 эмес 500 сом берсең эле чуркап кетип баратат, мугалимин баш болуп. Мен айтканым кымбат, азыр Адахан Кызыбаевич айтып кетпедиби? Өзү негизи баягы экономикада түшүнүк бар го, инфляция деген бар да. Мына мисалы 3000 сом айтып кетпедиби? Бул өзү негизи бар жок кымбат болот. Мамиле да кымбат болот. Адахан Кимсабаевич бар жокту 2 жолу мына парламентте бүт бар жок билет. Мен дагы бар жокту билем. Ошо ичиндеги эмне болуп аткан кухнясын. Эгерде биз экөөбүз ойлогодой, баягы программа боюнча, аң сезим боюнча бүт жалпы эл ошо биздей ойлонсо, анда ал жерде акча ойнобойт эле роль. Анда акча ойнобойт. Бирок тилекке каршы парламентке баратканда, шайлоого баратканда биздей ойлонбойт экен жөнөкөй карапайым. Айтып атпайбы азыр? Ошол тиги шайлоо бүткөндөн кийин анан капа болбогула эми парламентке, президентке. Ким шайлады? Ал ошол эле эл шайлады да. Ошон үчүн бул жерде биздин идеябыз эми азыр экинчи, үчүнчү окууда болот. Биздин идеябыз көбүрөөк биз элге чыгыш керекпиз. Анан элдин азыр жөнөкөй азыр партия акчасы жок партия, парламенттик административный ресурс жок партияларда аларда мүмкүнчүлүк да аз болуп атат да. Атаандаштык да болбой атат. Ошон үчүн бул жерде мисалы биз тиги сунуштар киргизгенде мына азыр Адахан Кимсабаевич жооп атам 1 жыл мурда берилген. Бирок биз сунуш берилген коомчулук, сиз коом айтасыз. Бир дагы партия биздин сунушубузду колдогон жок. Чыгып, туура айтып атат. Ошону жасайлык, ошону аткарайлык. Жаңы чыккан партиялар дагы айткан жок. Биз ушундай колдойбуз бул мыйзамдарды. Бир малды Нарымбек Молдобаевич угуп калдым, тиги радиодон айтып калды. Бир ушу кишини уктум. Бүгүн дагы тиги НПО организациялары канча бир 40 адам кол коюштур. Ушу мыйзамдарды колдош керек деп экинчи. Мен сөзүңүзгө аралжы мындай сиз айтып атпайсызбы? Эгерде парламентке көп партия келсе, парламенттин ролу жакшы болот эле дегендейчи, бекем болот эле, көз карашы пайсы. Мына өткөнкү мурунку чакырылышта, кечиресиз, 5-чакырылышта 5 партия келди. 6-чакырылышта 6 партия келди. Бирок тескерисинче 5-чакырылыш азыркыдан кыйла күчтүү болчу да. Азыр андан 5 метр болот атпайбы 6 партия келип алып. Эми мындай айтып коелу биринчи суроого. 3 партия келсе, 3 партия менен сүйлөшүү оңоюраак да 6 партия менен караганда. Бирок азыр 6 партия менен укмуш сүйлөшүп атпайбы? Эми 4 партия менен сүйлөшүп коюшту азыр. 2 партия биз сыртта калып калдык. 4 партияның азыр 90га жакын добуш бар. Болду, биз кереги жок болуп атабыз. Бар жок добуш менен чечилип атпайбы? Ошон үчүн баягы келгенде бирөө доминирующий болуп келбеш керек. Өткөндө парламентте эң көп 28 мандат болду. Кийин анан 23 мандат болду. 21 мандат болду. 23 мандат болду. Анан кийин тиги ошондо баягы тең болуп калды. Тиги ал жерде көбүрөөк конкуренция болуп калды ал жерде. Анан кийин дагы баягы айткандай составы да башка болуп калды. Биз сүйлөйт экенбиз, айтат экенбиз. Тиги мына мисалы Конституция 2016 жылы. Конституция өзгөртүү киргизген деп атканда биз эмне кыла алдык? Эч нерсе кыла алган жокпуз. 22 добуш менен ата мекемөнүгө. Бакыт мырза, бул Нурлан мырзанын айтып атканындай болуп атат. Жок, аны түшүндүм. Составты айтып атам да. Жок, составта да ушундай да. Биз 2 партия сыртта калдык деп атпайсыңарбы? 101 депутат катышып отурса, 101 колдоп атпайбы? Ал жерде сыртта калган бир да партия жок. Баары эле ичинде. Тек гана бөлүп алды да. Биз мынтип сүйлөп коебуз, кнопканы басып беребиз. Бизди да унутта калтырбагыла. Эми кайсы мисалдарда? Мисалы премьер-министрди колдогондо деле 115-иңер отурган болсоңор 111-иңер колдоп бересиңер. Отставкага кетирип бергиле десе 105 киши отурган болсо 104-ü колдоп берет. Кече өкмөттүн отчетун кабыл алып бергиле деди, 101 добуш менен кабыл алып бердиңер. Эми азыр мисалы мен жөнүндө сиз сүйлөңүз. Жок, сиз жөнүндө эмес. Мен жөнүндө добушунду мен айта алам. Кайсы жерде мен против добуш бердим. Кайсы жерде 90 депутат алардын добушу бар деп. 90 депутат болгон болсо, ошондой болот экен. Мисалы менин фракциямда 13 мандат.
Ого, 5 фракция депутат добуш берип койт экен да. Ошону айтып Аны атпаймынбы? мен мажбурлап тура аласың. Мажбурлай турган мыйзам болот да, абийир, намыс болот да. Ошондо жок да азыр. Мен ошону айтып атам. Жок, мен бул жерде бир нерсени айтайын деп атам да. Азыр мына Бакыт мырза өткөндө өкмөттүн отчетун кабыл алууда, бекитүүдө сиз абдан аргумент менен, фактылар менен сонун өкмөттүн ишинде кемчиликтерди айттыңыз да. Бирок мен ошондо угуп тургам, ушуну айтып деп туруп акырында өкмөттүн отчетуна каршы болобу десем, силер колдоп койбодуңарбы кайра? Жок. Жок, колдобот. Жыйынтыгында Biz колдоп добуш берген жокпуз. Биз добуш берген жокпуз. Эмнеге каршы Эмнеге? Айтып берейин аргументтерди. Биз бар доводдор мен уктум, айттым, бар жок деп. Абдан сонун айттым. Эми мындай да. Биз айтып, предложение менен бердик. Ул келатат. Бирок бир жыл премьер-министр иштеп өзгөрүп атпайбы? Баягы премьер-министр өзгөрүп атат. Макул, биз аны отставка кетирдик. Башка келсин. Бирдеке өзгөрөбү? Өзгөрөт. Өзгөрөбү? Аябай катты өзгөрөт. Жок, башка премьер-министр келсин. Өзгөрөт. Аябай катты. Эч нерсе өзгөрбөйт. Абылгазиевден башка келсе өзгөрүшү мүмкүн. Башка азыркы система менен, азыркы структура менен, азыркы ким дап келсең дагы сиз барсаңыз да өзгөртө албайсыз. Бакыт мырза, Эч нерсе өзгөртө албайсыз. биринчи аябай катты өзгөрөт. Абдан катты өзгөрөт. Биринчиден кимди алып келип атабыз деп карашыңар керек да. Биринчиден ошону карашыңар керек. Коалиция. Коалиция карайбы, башка карай. Коалиция деген бул жалган сөз. Мына СДПК эң көп коалиция бул. СДПКнын лидери Алмаз Атамбаев оппозицияда, а СДПК бүгүнкү Жээнбековдун колтугунда. Намыс барбы, уят барбы, ариет барбы? Кыргызстандан башка кайсыл жерде бар? Ушундай мен сизге айтып аткам. Жок, Нурлан. Мен сизге Бул жерде азыр менин ордума СДПК отуруш керек. Да. Буга каршы. Туура. Мен жалпы парламентте айтам. Азыр жок, мага айтылып атат да, мен маңдайым. Анда макул. Ушунча мындай да. Сизге персонально айтайын анда. Эгер сиз ошол Өнүгүү партиясынын төрагасы катарында өкмөттүн ишин каттуу сынга алып, көңүлүңүзгө жакпаган болсо, эмне үчүн сиздин фракциянын мүчөлөрү колдоп добуш берет? Же партиянын төрагасы катарында колдобойт, эмне кылат? Адаган Кызылбаев. Сиз билесизби, 13 мандат менен келдик. 3 мандатты биз билесиз өзүңүз. Биз фракцияны чыгарып бердик. Жок. Вот мен жогорку кеңештин ишине. Мына мен сизге айтып коеюн. 3 мандатты биз фракцияны чыгарып бердик. Мен алардын добуш кандай бергенин, кандай кылганын, кандай мен аларды көзөмөлдөй албайм. Калганы биз өзү чечтик, добуш бербейбизди, бербей койдук. 10 депутат. 10 депутат. Каршы бериш керек да. Жок. Биз ушундай чечтик. Бул биздин чечимибиз. Себеп кечинде теледен сурабайбыз, каршы беребизби? Кечинде теледен айтып атат, бир добуштан деп айтат. Бир добуштан каршы жок деп айтат. Ошондо силер туруңуз. Мен Атамекен менен Өнүгүү каршы неме добуш берген жок. Каршы деген мыйзамда Атамекен каршы берди. Мыйзамда ал жерде жазылып турат. Мыйзамга добуш бергенде каршы жаза бересиң. Токтомго, башка нерселерге, отчетторго дегенде ал жерде добуш бербей койсоң дагы болот. Жок, болот. Маселе жок. Маселе мыйзамга деле бербей койсо болот. Анда маселе жок. Эч ким аны. Жок, андай жок азыр. За же против деген бар. Эми бул өзүңөр ошого тыгып алдыңар да. Тилекке каршы. Мейли, ал процедура, ладно. Ал закон, ал регламент. Боптур. Ал кыргыз закону. Процедура эмес. Мен айтып атканым кандай болот атат? Бизде партиялык система түптө эле элек деп атам мен. Ооба. Бизде ушуга кадам шилтеп алдык, бирок ал Кыргызстанды жакшылыкка алып барбай турган система деп атам мен. Болбойт. 10 жылдан бери айтсам, такыр түшүнбөйт дагы, каршы чыгып келет. Мен айтып атканым, эгерде кече Австрияда көрдүңөр, вице-канцлер бир киши менен кафеде чай ичип отуруп, эгер сиз келсеңиз, бизге ушундай маалыматты колдоо көрсөтсөңүз шайлоодо, биз колдонулу элек, шайлоо болду элек. Ушундай сөз болуп, тамак ичип, чай ичип отурушат. Ушул чыгып кетти. Канцлер эмне кылды? Отставкага кетти. Вице отставкага кетти. Ошол партия менен коалицияда турган партия чыгып кетти. Булар арамза ой болду деп туруп. Сентябрга кезексиз шайлоо дайындашты. Жарыялашты. Бизде Кыргызстанда ушундай болуп атат да. Биз колдобойбуз. Мындай да чыгып сүйлөгөндө эл үчүн, теле үчүн, кнопкам, айнанайын президентим үчүн.
ушундай эки жүздүүлүк качан токтойт деп бул атсам. жерде мен макул эмесмин, мага айтып аткан болсо. Жок, парламентте айтып. Парламент, мен эми баягы парламентте Себеп отурам да. СДПКнын депутаттарынын өзү каттуу сын айтып чыгып атпайбы? Адыхан Кисимбаевич, мен Ай, сизди эмне колдоп түшүндүм. атат Мен ага? сизди түшүндүм. Давайте мындай кылайлык. Сиз Кудай буруп парламентке өтөсүз. Ушул система менен келесиз, өтөсүз. Анан кийин ушул сиздин жаныңыздагы сатып кеткендерди да сиз сезесиз кийин. Сатып жүргөн сиз Андайлар кирбейт тизмеге. Мына келет. Сиз аны билбей Кирбейт каласыз. тизмеге, кирбейт. Өзүңүз да билбей каласыз киргенинчи. Сиз ага мындай айтпаңыз. Анткени баштан өтөт дагы, өзүңүз да көрдүңүз канча сизди сатып кетти, канча сизди кетти, анын баардыгын башыңыздан көрүп атасыз. Бул бир. Экинчиси, ошол сиз айткандай система баягы бир түптө болсун, тиги бир туура эмес кадам таштаган болсо партияны чип кетип коалициядан да, бул биринчи өзүбүздүн дагы тарбиялаш керекпиз. Ошол маданий мындай саясий маданиятка биз дагы калыптанып келиш керекпиз. Бул келебиз бир күнү. Сиз мына сүйлөйсүз, мен сүйлөйм, башка сүйлөйт, биз келе беребиз. Бирок тилекке каршы, келгиче мамлекет жоголуп атат. Тилекке каршы андай туура айтасыз. Андай болуп атат, парламентте көрүп атабыз. Кийинки маселе. Мындай да, парламент өзүңүз жакшы билесиз, баары жок добуш менен чечилет. Миң кырсаң дагы, канча айтсаң дагы келип, ал өзү адам өзүнүн кнопка басып атат. Анан сен ага айтасың, сен мына президенттин буйругун аткардың, сен тигини аткардың, тигини аткардың. Канча айтсаң дагы, эгерде өзү кол менен басып атса, бул өзүнүн иши. Партиянын иши эмес. Өзүнүн партияны айтып атат да. Өзүнүн сиз айтып атасыз, сырттагы айтып атат адамдар да. Бул өзүнүн баягы ичиндеги келишим менен же алардын баягы чечими негизинде алар добуш берип атат. Анда эмнеге фракция добуш берип атат. Ушу фракциялар, коалициядагы фракциялар да. Мен өзүм жөнүндө айттым. Биз өзүбүз чечебиз. Же за беребиз, же против беребиз, же бербей коебуз. Биз аны өзүбүз чечебиз. Бакыт мырза азчылык менен эч нерсе өзгөртө албай атканын айтып атат да, менин түшүндүгүмдө, туурабы? Ошон үчүн биз баягы канча миң айтып атабыз, туура. Биз баягы айтканыбыз, баягы келген көбүрөөк партия келген. Түшүнүктүү бир доминирующий келбеш керек. Анан жана айтпадыбы, биз сунуш кылган мыйзамга эч кайсы партия үн кошкон жок, колдоп чыккан жок деп. Бакыт мырза, эгер кылдаттык менен карасаңыз, ошол сиз сунуш кылган мыйзамдын 80%-ын биз бердик ошону. Биз бердик. Жок, кечирип койгула. Бакиров сунуш кылып аткан. Бакиров мыйзам ал башка. Ошонун негизинде силер дагы ошону сунуш кылып атасыңар. Демек 80% идеологиясы ошол эле мыйзам деп атам мен. Ошол эле мыйзам. Жанагы колдоп чыкпайт анда коомдук талкуу дегенде силер айтышыңар керек. Биз күчтүү саясий партияларды чакыралы. Шайлоого эл катышпасын. Макул, эл менен эсептешпей эле койдук. Акча менен эле уруп алат экенбиз. Жок дегенде саясий партияларды чакыралы деп туруп, саясий партияларды чакырып, ачык талкуу жүргүзүш керек. Ошондо анан жана Нурлан мырза айткандай, коомдук пикир деп айтылат. Макулсуз да ошондой. Эми биз кийинки бөлүмгө өтсөк, экс президент Алмазбек Атамбаевдин кол тийбестиги боюнча азыр мына парламентте депутаттык комиссия түзүлүп, атайын депутаттык комиссия Каныбек Иманалиев башында турган 2 күндөн бери отурумдарын өткөзүп, 9 кине коюп, анын 6оосун алып чыкты, 3өөн алып ташташты. Ушул эртең парламенттин жалпы жыйынында карап, анан башкы прокуратурага жөнөтөбүз деп. Ушул кол тийбестигин ажыратуу боюнча сиздин пикириңиз кандай болот? Бул ишарат дагы бир жолу баягы мындай бир жөн куру сөз. Кол тийбестигин ала албайт. Эмнеге? Ала албайт. Себеп конституция тыюу салат. Конституциядан дагы Жогорку Кеңеш 2016 жылы декабрда мыйзамга өзгөртүү киргизишкен булар. Мыйзам арткы күчкө ээ болбойт. Бул деген сөз мындайда, күздө отуруп алып атаңдын көрү министр картошка айда дегенден картошка айдап алыптырмын. Чирип өтпөй атат. Кокуй кой картошканы жоготуп, кайрадан жанагындай бир пиязга өтөйүн же сабызга өтөйүн деп кайрадан себе албайсың. Бүттү, ал жаз кетти. Ошол сыяктуу эле бул мыйзам иштейт качан? Жээнбековго иштейт. Келечекте Кудай буйруса Жээнбековго иштейт бул. Айтып атат, коррупция беренеси менен айып тагылса, эч кимдин макулдугу жок, прокуратура кылмыш ишин козгойт дагы аны кармаса болот деп.
Бирок Атамбаев ант берип, убада берип, президенттикке киришип аткан мезгилде бул норма жок болчу. Бул норма Атамбаевка да, Отунбаевага дагы, Бакиевке дагы, Акаевка дагы иштебейт. Иштей турган болсо, Жээнбековден баштап иштейт. Эгер Жээнбеков коррупция кылбасачы? Коррупция кылбаса иштебейт. Коррупция кылган президент жөнүндө кеп бартат да. Ушул эле жерде мына Текебаев айтпадыбы? Азыркы мыйзам боюнча коррупцияга байланыштуу Атамбаевди жөн эле макулдугусуз парламенттен камап койсо болот деп. Ал идеясында айтты, принцибинде. Ошол мыйзамдын талабы боюнча. Бирок бул 9-статья. Мен жаңылышпасам, ошол 9-статьяда жазылып турат. Туура ошол сиз айтып аткан талап ошондой. Бирок бул норма качан кирди күчүнө? Расмий жарыялангандан баштап кирди. А расмий качан жарыяланып баштады? 2016 жылы. А Атамбаев качан кетти? 2017. 17 кетти. Бул ага таасир кылбайт. Себеп баягы абалын оорлотуучу жагдайлар болсо, мыйзам артка иштебейт. А бул сиз айтып аткан коррупция эң оор кылмыш. Абалын оорлотуучу жагдай. Абалын жеңилдетүүчү болсо артка иштейт. Ошон үчүн жана бүгүнкү күндө юристтер дагы ар кандай болуп чайналып атат. Туурасын айтып коеюн дейт. Ак үйдү карап титирешет. Айтпайын дейт. 1 жыл өтөт эртең, 2 жыл өтөт. Мына ушул юрист катарында ушундай мүнөздөмө берген деп кайра элдин алдына алып чыгып шерменде кылат дейт дагы. Комиссия түзүп коюп атат. Комиссияда көз каранды кишилерди киргизип коет. Эмне үчүн? Себеп ошол эле берене менен комиссиянын мүчөлөрүн өздөрүн кармап койсо болот. Сиздин пикириңиз? Эми мен азыр мыйзам боюнча мына Адахан Кимсанбаевич ал жөнүндө айтты. Мен ага кирбей эле коеюн. Мен кыскача айтып коеюн. Жогорку Кеңеш өзүнүн укугун колдонду. Инициатива демилгени көтөрүштү. Комиссияны түзүштү. Комиссия өзүнүн ишин бүгүн аяктап корутундусун берди. Бүгүн комитеттен өттү. Эртең же бүрсү күнү алып чыгат парламентке. Мен аны колго ала элекмин корутундусун. Бирок бул комиссиянын иши боюнча, жогорку кеңештеги иши боюнча. Кийинки анан кийин тиги генеральный прокуратура аны өзү изилдеп, өзү баа берет. Коррупция болду, болбоду, ага мен азыр эч нерсе айта албайм. Бакыт мырза, биз саясий баа берип атабыз да, мен да юридикалык берип аткан жокмун. Мен саясий баа берип атам. Бул мындай. Америкада керемет бир мыйзам бар. Мен жеке менчик үйдөм. Эгер менин короома бирөө кирип келсе, курал колдонууга укугум бар да. Бир эле киши, бир эле ошол кылмышкерди же жоопко тартыласын, же акталасын. Кандай болот? Эгерде кирип келип мен ошол каза болгон кишини ок алдынан тийгенине мен далилдеп берсем, мен акталам. Себеп мен менчигимди коргодум. А эгер ок аркасынан тийген болсо, анда мен жоопкерчиликке тартылам. Же ал качып баратканда, же болбосо ал багындым деп атканда аттың деген ушундай да жагдай. Бир эле ок, бир эле тапанча, бир эле кылмышкер. Бүгүнкү Кыргызстандагы түзүлгөн кыр дагы ушундай. Бүгүн Атамбаевка кайсыл жагынан келип бирдемени такабасын, аркасынан атылган болот. Түшүнүп атасызбы? Не деген күнөөлөрдү такпасын? Бул сиздин бул оюңузга мен кошула албайм. Себеби Атамбаев 6 жылда Кыргызстанды каалагандай калчады. Өзү сот, өзү прокурор, өзү жогорку кеңеш болду. Көз көрүнүп мыйзамдарды бузду, узурпация кылды. Кыргызстанды бүгүнкү тас кейипке алып келди. Бунун үчүн да жооп бериш керек. Макул. Анда Нурлан мырза, ушул абдан залкар, ак эмгек, адал кызматыңыз үчүн, көрөгөчтүгүңүз үчүн деп 2017 жылы декабрда сүйлөп атканда зал толо. Мына элитанын бар отурган жогорку кеңеште. Өкүртө кол чабышкан, туура баатыр болуш керек бу киши деп. Кечирип коюңуз. Бүгүн ошол кол чаап аткандар кайра кол чаап атат, муну отургуз деп. Бул мен жигиттик эмес да. Мен юридикалык жагын айтпайын. Мындай бир адамгерчилик жагын айтканда, ошол кезде Мадумаров айтып атпадыбы? Шайлоо арамза өттү, шайлоо сатылып алынды, коррупция деген чаштын түбүнө чейин чыкты деп айтып атканда күрөштү да мени менен. Атамбаевди жамандайсыз, Атамбаевка жаман сөздөрдү айтып атасыз. Да бир азаматтар чыгып айтпадыбы? Атамбаевка каршы чыккандарды Кудай урсун дегенге чейин бар. Эми ошол азаматтар келип бүгүн Атамбаевди тепкилеп атканда мен айтып атам, абийирсиздик болбойт. Кезинде айтышың керек эле.
Бирок конституция боюнча дагы бир жолу айтам, мыйзам боюнча, президенттин макамы боюнча, эгер мыйзамды артка иштетебиз десе бүгүнкү бийлик, анда арамза болот. Мен Атамбаев тактап аткан жокмун. Анын кылган, могул жасап аткан, бүгүнкү жагдайга жеткирген кылмышы, күнөөсү аябай көп. Бирок кезинде болуш керек эле. Кезинде айтылыш керек. Анда жоопко тартылбай калыш керекпи бул? Кезинде тартылбай. Жоопко тартылышы керек. Сөз тартылыш керек да, кылган Тартылышы керек. Бирок туура эмес иштер үчүн жоопко жооп бериш керек да. тартыш керек дегенде Жогорку Кеңештен комиссияны түзө коюп, 2 күндүн ичинде эмес, мыйзам менен алып баргыла деп атам. Эми ал туура, ал башка сөз. Сиздин мен баягы жарандык депутат катары баягы айтып атпайбы, биз юридикалык эмес, саясий көз караш, адамгерчилик жагынан депчи. Ошонун баарын өзү жасады да, өз учурундачы. Ким? Атамбаев. Ошондой айтыш керек да. Жок, ушунда айтылган. Мына мисалы Текебаевди жалган жала менен эле камап койду. Туура. Бир показания менен камап койду. Туура. Ошондо айттык. Мен чынында айттым. Мен аны айта алам. Жогорку Кеңеш деп атасыз, мен Жогорку Кеңеш кайра мага отасыз да. Ошондо айтканбыз, айнанайын. Бир показания менен эле камалып атат. Бир аферисттин показания менен эле кетип атат. Бул туура эмес. Бул туура эмес деп, жок, бул туура деп мына ошол нерсе менен показания менен бүт баягы балдар камалды. Показания менен. Эми мына өзү мына ошол учур келди. Мына азыр показания менен тиги Атаханов показания берди, тиги показания берди, Батукаев боюнча, ТЭЦ боюнча показания берди, дагы показаниялар чыгат. Ошол показания менен мына келет да. Көрдүңүзбү Атаханов? Ошол мезгилде мыйзам так аткарылбай, так иштебей, мына өзүнө эми тийип атат ушулар. Бакыт иним, мен ушулардын баарын кезинде кыйкырып айттым деп атам мен. Батукаев боюнча да, башкасы боюнча да. Эми караңыз, мен айтып атканым, айбирсиздик болуп калат деп атканым. Жогорку Кеңеш дегенде тийип кетип атса, мен кечирим сурайм. Акаевдин мезгилинде дагы кээ бир депутаттарга мына ушундай жала жабылып, сиздин атаңыз менен чогуу бир 10 жыл депутат болгонбуз. Жала жабылып, ошолорду башкы прокуратура алып кетебиз деп атканда, бу киши журналисттер, биз Жогорку Кеңеш агын актай, карасын карадай кылып токтотуп коет элек. Мен айтып атканым, силердин Жогорку Кеңештин депутаттарыңардын арасынан канчаларын алып кетти? Дың дебей отурдуңар деп атам. Күчүңөр жетпей калды деп атам. Жогорку Кеңеш өзүнүн миссиясын актай алган жок деп атам. Себеп эмнеге? Мен конкреттүү түрдө бул же ал партия деп айтып аткан жок, мен Жогорку Кеңеш деп айтып атам. Жогорку Кеңеш Калигула Нерон айткандай, государство это я дегенде Жогорку Кеңеш бир киши эмес да. Ал жерде 120 депутат бар да. Биз тактап койдук да ушундай. Тактаганда баары бир алсыздык көрсөткөн учурду айтыш керек. Мыйзам жол бербей атат. Кейлери качып кетти. Кейлери башка. Аны менен да келишим түзүлгөн. Сен кач, чек-арадан өткөндөн кийин мен сага жарыя салам. Мен айтып атканым, бүгүнкү Атамбаевди күнөөлөп аткандар өздөрү тазабы? Бүгүн анын дарегине ылайыр кытып аткандардын колдору тазабы? Кече ошо кишинин пешине намаз окуп жүрүшпөдү беле? Кече ошо кишиден үлгүлүү болдук, ак жолтой болдуңуз, чачылганды жыйнадыңыз, үзүлгөндү уладыңыз деп кыйкырып аткандар бүгүн айбирсиздик болуп калып атпайбы деп атам да. Атахан Кюсамович, бизге нравственный жагын айтып. Бөлүнгөн убакыт эбак эле соңуна келип чыкты. Жакшы талкуу болду, рахмат. Келип ачык айрым ой пикириңиздерди билдиргениңиздер үчүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен биздин көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.